ишмердүүлүгүн жөнөкөй тигүүчү катары баштаган Назгүл Карованын колунан жаралган саркеч буюмдар бүгүнкү тапта Кыргызстанда гана эмес, чет өлкөлөрдө да уникалдуулугу менен айырмаланат. Жибек, курак жана сайма түрлөрүнөн эмгек жараткан чебер байыркы менен азыркыны айкалыштырып келет. Ар бир элдин маданияты өзүнө камтыган улуттук өзгөчөлүктөрү бар. Алар адамдын сулуулугун жандантып көркүнө көрүп кошот. Кийим үлгүсүн жаратуу оңой эмес. Чебер Назгүл Карованын пикиринде идеянын жаралышы иштелишин талап кылган процесстерден кийин гана идея пайда болот. Чет өлкөлөргө чейин эмгектерин таанып келген чебер эми алгачкы жолу Ош шаарында жеке көргөзмөсүн өткөрдү. Негизи биздин ууз чебер энелерибиз бизге мурас кылып абдан чоң байлык калтырган. Биз ошону колдонуп, анын ар бир сайманын мааниси бар, алардын кандайдыр бир туура эмес же мындай көргөзө албастан бул өтө чоң мындай жоопкерчилик десем болот. Жакшынакай сонун сулуу багытта аялдарды назик, сулуу, көркөм жана ошондой эле маанисин өзгөртпөй турган кылып жасаганга аракет кылдык. Учурда бул өнөр аркылуу Кыргыздын кийим кечелери менен бүт өлкөгө таанытууда. Ошондой эле бул өнөрдү жайылтуу менен эл аралык көргөзмөгө сынактарга катышып, кыргыз элинин кол өнөрчүлүгүн дүйнөгө таанытууда. Учурдун талабына жараша түркүн кийимдердин түрүн тигип, айымдарды кубантып колунан көрү төгүлгөн ууз айымдардын бири кол өнөрчүлүк чоң энелеринен өткөнүн айтат. Апасы болсо кызынын тырышчаак аракетчилдигин белгилеп, чоң эне тай энелеринин жолун жолдоп келе жаткандыгына ыраазы. Биздин эмеде эми тууган урукта чоң энеси деле, тай энеси деле чеберчиликке кызыккан эмелер эле ошо бар, кичине каныбызда бар. Бирок кызымдын ушунча узартып, ушул кесипти таштабай ушунчалыкка жеткенине мен өтө ыраазымын кызыма. Кыска убакыттын ичинде бул өнөрдү коомчулукка таанытып кызыгынуу жараткан дизайнер кечти аталышындагы мода үйүн ачып, улуттук орнамент түшүрүлгөн кийимдерге жан киргизип келүүдө. Жеке көргөзмөгө келгендер чебердин өзгөчөлүк жарата алган эмгегин айтышат. Анан бул өзү негизи баягы алай өрөөнүн кызы болгон үчүн бизде сайманы кеште деп атышат. Анан ошо уникалдуу ат таап алдым деп сүйүнгөн биринчи. Анан экинчиден ошол эле өзгөчө саймаларга басым жасап келет. Анан саймаларды жөн эле сайып койбостон баягы ар бир чыгармачыл дизайнердин өзүнүн бир подчерки бар да. А бул өзүнүн ошол подчеркини жаратып көргөндүн баары эле бул кештенин саймасы экен деген кол жазмасыны көрүп, ошол аркылуу тааныган абалга жетишип калды деп айта алабыз. Курак жана сайма өнөрүндөгү өзгөчөлүктү жаратып келе жаткан чебер оймо, чийме формаларына басым койбой, элдин искусствонун маани маңызын боюна сиңирип, салтка айланган окшош стилдер менен эле иштебей, мезгил талабындагы улуттук өзгөчөлүктөрдү сунуштап келет. Өзү как технолог, как конструктор, как дизайнер да бардык тарабынан да мен айтат элем, төп келишкен биздин Оштогу эң көрүнүктүү дизайнерлердин бири деп ойлойм. Ошон үчүн Миланга дагы барып келгенден кийин сырткы чет элдик сыноолорго катышып келип жүрөт. Ошон үчүн мен ойлойм, биздин Кыргызстанды көгөрткөн, дүңгүрөткөн кыздарыбыздын бири бул Назгүл деп эсептейм. Этникалык колоритти өзгөчө ой жүгүртүү менен заманбап стилде жараткан чыгармаларына баа бергендер четтен чыгат. Анын чыгармачылыгында түстөр негизги орунду ээлейт. Айрыкча түрдүү мододагы түстөр өзүнө тартып турат. Андагы ачык жана башка түстөрдүн айкалыштырылып ширелиши ажырагыс бүтүндүктү, кайталангыс кооздукту көрсөтөт. Чебердин ийгиликтерин баалаган адистер улуттук стилди жайылта билген чеберди чет өлкөлүк көргөзмөлөрдөн дагы көп жолу көрсөк дешип ийгиликтерди каалашты. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.